Намаздан кийин намазды күтүү дагы мына ошол күнөөлөрдүн кечирилип, даражалардын бийик болушуна себеп болот экен. Мына ушул кандай жакшы байланыш, мына ушул кандай жакшы Аллага эмне биздин байланганыбыз, урматтуу жамаат. Эгер азанда жана биринчи катарда кандай сооп бар экенин адамдар билишкенде, азан айтканда жана биринчи сапта турганда кандай сооп бар экенин билгенде, адамдардын баардыгы не жанакындай чучукулак тартышмак дейт, не жана жеребьевка кылып, не ким тапса, ошолор биринчиге олтура турган болуп, ар намазда ушундай тартип болмок дейт. А бизде не биринчи катар деле бош, азан деле постоянно эле бирөө айтат, башка кылат. Ошонун эмнесин биз сообун, баркын, кыяматта ошол нерселерди бизди канчалык деңгээлге чыгарарын билбегендигибиз үчүн гаплетте болуп, унчукпай аркан карайт да, же болбосо азан айтпастан жөн эле келип кетип, дайым Кубаныч таксырга азан айтып коюп отура берет экенбиз. Демек, ушунун биз сообун, башкасын билгенибизде эмне кылат экенбиз? Сен айта бербе постоянно, давай чучук кылак кылабыз деп туруп, эмне жеребьевка кылып туруп, же болбосо жанакы деп коет, ани мани дейби, ошону айтты пайгамбар хадисте. Ар намазда ушундай чакырып туруп, ким утуп чыкса, ошол азан айтып, ошол биринчи сапка олтурат эле дейт. Демек, мечитке келген өзүнчө сооп, ал сооптун ичинен дагы алдыңкы катарлар бул өзүнчө сооп экен. Керек болсо, биз эмне мушташканга чейин барат экенбиз. Дейт. Эгер мечитке эртерээк баруунун сообу кандай экенин билишкенде, анда жарышмак дейт, көчөдө баары чуркап келишмек дейт, мен биринчи кирем, мен биринчи кирем деп. Эгер куфтан менен багымдатта кандай сооп бар экенин билишкенде, баса албай турган адамдар болсо, эмне сүйрөлүп, жөрмөлөп болсо да келмек дейт. Тизеси менен, колу менен жөрмөлөп, путу менен баса албаса, кулап дагы, жөрмөлөп дагы келмек деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ошол багымдат менен куфтандын сообун айтып атат бизге. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисинде айтат: Балагани аннал малака ягду бираятихи ма аввали ман ягду илал масжид. Мага ушундай кабар келди дейт, яғни пайгамбарга кабар Жебрейил периште аркылуу келет. Мага ушундай кабар келди дейт: кимде ким биринчилерден болуп мечитке жөнөсө, ал адам менен бирге периште байрагын көтөрүп алып кошо жөнөйт дейт. Ошону менен дайым бирге болот, хатта яржи, үйүнө кайтканга чейин. Керек болсо, ошону менен кошо келип туруп, жанагы адамды эмне бул биздин партиядан деп туруп, ошол эмне ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна мухаммадан расулуллах деген калмасын жазып алып, бул ыймандуу, бул биздин периштелердин жамаатынан деп үйүнө киргенге чейин чыгат дейт. Мына ошондой эле, шайтан дагы ошентип өзүнүн желеги менен чыгат экен. Эгер эмне башка ишке, жаман ишке жөнөй турган болсок, анда шайтан дагы эмне кылат экен? Өзүнүн желеги менен чыгып туруп, кайра үйгө келгенге чейин бизден ажырабастан, мына ошол биздин жаныбызда барып келет дейт, урматтуу жамаат. Акыркы хадис калды, мына ушуну менен жыйынтыктайбыз. Ман хаража мин бейтихи мутатаххиран ила салатин мактуба. Кимде ким сиздерге окшоп дааратын таза алып, фарз намазга келсе дейт. Жума намазы фарз, мына жумага келип олтурасыздар. Ушул хадистин канча сообу болсо, сиздерге ушул азыр. Сиздер мына ошол фарз намазга даарат алып келдиңиздер. Кимде ким фарз намазга даарат алып келе турган болсо, ихрам кийип ажылык өтөгөн адамдын ажылыгынын сообундай сообу болот дейт. Кудай үчүн даарат алып фарз намазга келсе. Кимде ким даарат алып, күн чыккандан кийинки духа деген намаз бар. Мына ошол духа намазын окуйм дей турган болсо, бул умра кылган адамдын сообун алат дейт. Умра деген сөз бул жыл 12 айдын ичинде мына ошол Мекке, Мединага барып, ошол жерде ибадат кылуу. Ала исри салатин ла лагва байнахума китабун фи алийин. Намаз менен намаздын ортосунда эгер бир эмне бекерчи күнөө, жаман нерселер болбой турган болсо, бул мына ошол эмне иллийин деп жакшы адамдардын сообу жазыла турган бейиштеги тактайчага жазылат экен. Мунун ушундай намаздары бар деп. Эгер эмне эки намаздын ортосунда сиз күнөөгө жол койбосоңуз, намазга шашылып, Намаздан намазга күнөө кылбай келе турган болсоңуз, мунун намазы мына ошол эмне, периштелер жазып коет экен иллийинге: бул намазкан, мунун намазы кабыл болгон деп. Жараткан Аллах Таала мына ошол Аллах үчүн фарз окуйун, фарз ибадатын өтөйүн деп келип отурасыздар, пайгамбар хадисинде убада кылган соопторго жетүүнү баардыгыбызга насип кылсын. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи раббил аламин.